35ке чыктым. А 5 жыл чыдап кой, 40ка чыгасың. Кыргызда жакшы сөз бар, «Отурган кыз ордун табат» деп коет. Нормально. Мен анан болуптур. Үйлөнбө эмес, үйлөн эми. Элчилеп өзүбүздөн айырылсаң көрөсүң. Аны каяктан алдың? Сен айтып кой, Россиядан каяктан. Жок, Россиядан алган менен андан өзүбүздөн эле. Де менде де элге окшоп куда менен эртеге жешек менен барып келип катнашып турсам жакшы да. Россиядан кат. Эмне мына? Анын үстүнө угуп атабыз. Ала турган аялыңы временная деп атышат. Ата, временная эмес, беременная десеңиз. Ошо оюнда болуп атабы? Ооба. Ойлонбойсуңбу? Эми нике кайып да. Кандай? Нике кайып. А сеники нике кайып болуп атпайбы? Көр, жерде иштейбиз. Жайна, Россиядан кайсыйды катырасың, сен башың иштетпейсиң. Мен Екатеринбургка күн сайын каягына келем, мен Екатеринбургка. Ушул жактан да каткалап киши. Өзүбүзгө окшоп эле айылдын кыздарынан эле тегирменчи Жаныбекти кыз алсаң болот. Кичине шартына карап да. Ушакта эле жашап үйлөнө берсең өлөсүң сен. Эми ушул жакта, ой, ата, түшүнсөң, сага ушу Россияда жүрөт десе эле биз ушу Кыргызстандагыдай эле кенен жашап жүрөт деп ойлойт окшойсуң. Аякта шарт жок я үйлөнүп өзүнчө жашаганга. Ал жерде биз оокат кылайлы деп бир квартира кымбат аякта. Бир комната квартираны 10 киши бирге ортодон акча чыгарып снимать этебиз. Баарыбыз кыргыздан жатабыз мындай. Жумуштан чарчап келип, эртең таң атканча жата калып. Баарыбыз кыргыздан жатабыз. Батпай. Ким чалкасынан жатса, ал көбүрөөк акча төлөш керек болот. 3000 сом ашыгыраак төлөп, чалкаңан жаттырсаң өлөсүң. Анан ар жактан 3000 сом экономдой деп кырына жата калып, кээ 300 миңге түшүп отурасың. А эмне кыл дейсиң эми, эмне кылайын эми? Кыздын ата энесине барып билет экен, акчам жок эле дейинби? Эми алдынан өтүп койбойсузбу бар, жөн Эмне деп өтөм? Ой, оңой эле, эчтеке жок. Мындай биз сүйлөшкөнбүз, ата энеси макул болгон, бирок мындай салкын кылып барып айтат го мындай бизде уул бар экен, силерде кыз бар экен. Мен барып айтайынбы? Менде уул бар экен, силерде кыз бар экен, кызыңардын боюнда бар экен дейм. Ошентип айтма. А эмне дейин анан? Мындай жынсалдап, мына маданият. Мага сен жымсалдап койбусуң го. Эми маданияттуу кылып айтат го. Эмне деп? Чоң аталарыбыз айтканын укчу мындай жаратылышка салыштырып айтат го бүйтүп: мына силерде гүл бар экен, бизде булбул бар экен, биздин гүл, биздин булбул силердин гүлгө конуп калыптыр деп. Булбул сен болсоң, бечара карга каерде жашап атты экен? Мен барып алып айтайынбы? Силерде гүл бар экен, менде булбул бар экен. Биздин булбул силердин гүлгө келип конгон экен. Конгон жеринде учпай тура берип, гүлүңөр учурбай эле калыптыр дейт. Ал гүлгө сен эле кондуңбу? Сага сен балаганат, балаганат конуп кетти. Койбой эле мына өлгөн жайында Касымбектин баласы. Баягыда ошентип сага окшоп бир гүлгө кона калдым эле деп гүлдү алып барды эле. Жүрөт Касымбектин баласы айылда, Касымбектин небереси. Же Касымбектин баласына окшобойт, же Касымбекке окшобойт. Мурду башы оң коюп. Баягы ушул жашка чыгып алып ушинтип айтат. О, жүрөт, көрдүм. Экинчи класска чыкпай атып, барбай атып сакал чыгып кетти арасына. Экен. Баш багып кире калсак, элдин балдары кара жорго бийлеп атат, Касымбектин небереси да лезгинка алып атат. Жүрө берем ошо. Жок, эми эмнеге анча кейип атасыз, билбейм. А эмне кыл дейсиң анан кийин? Жок, айттым го, кичине тыгын кылып той кылып коебуз, болду, эмне. Шартым жок, айт аялыңа. Күзгө чейин төлөбөй турсун. А эмнеге күзгө чейин? Күздөн аферисттер келсе, ошолордон акча алып үйдөйм. Ким? Он аферисттер келет күздө. Кайсы аферист? О, эртең күздө октябрда шайлоо болот бизде. Келет олар, буягын сегизде берем, буягын негизде берем, асфальттан бирин көпүрө сатып берем. Ошолорго дежур чал болуп отуруп, пата сатып эптеп, акча алып үйдөйм. Айт катырма, туубай турсун. Ошого ишенип жүрөсүзбү дагы? А эмне? Ошого ишенип атасызбы? Эмне кылайын анан? Кана, ой, сиздин жаныңызга алып келип, небереңизди калтырып кетейин, жаныңызда болуп турсун деп атат. Кандай? Ой, небереңизди жаныңызга калтырып кетейин. Мен сен өзүң баккан келгенге баккан келе, сен балаң ошо атайын менен. Кайрынан бала алып кет, бала ташта кой. Эртең балаңа алып барып, мен дагы бир банка салып коюп. Аны сага кантип төлөп берем, сен бойдо апаң жок. 70тен ашкан, анан төлөшөм, сен кайрынан. Чырак ошо өзүңдөн алып кет, кой, кой. Ой, ата, ушинтип эле акча жок, анан кийин тигиндей мындай дейм ушинтип. Ой, мен сизди, ой, биз тиякта эмне кылып жүрөбүз, мындай ойлонсоңуз кичине, мындай талаада эмне кылып жүрөбүз? Эмне кылып жүргөнүңдү көрдүң го, ошо кылып кеттим го. Ага кызым келип, анан эмне кылып жүрөбүз дейт. Күндүзү иштейт десеңер, кечинде эмне кылып атканыңарды ким билет? Жүргөндүрсүңөр эми кайда ошол жерде. Эми оокат кылайын деп, мына кредиттерди, мына апамкынан кутулдум. Эми сиздикинен кутулсам, мен деле келейин деп атам Кыргызстанга. Жыргаганыбыздан ошол жакта жүрүпбүз. Эми биз эми орустардын эшигин шыпырган аскерге, эми небереңиз ушул жакта эшик шыпырып жүрсүн эми. Эми эмне кыл дейсиң эми? Эми мен сизден акча сураган жокмун. Батаңызды берип коюңуз деп атам. Эптеп убакыт таап келдик. Же анын убактысы болбойт, же менин убактысым болбойт. Келип бир батаңызды берип койсоңуз.